Allah Taalaga imanı менен улуп болгон канчалаган адамдар турат. Мен ушу колум барбай деп өзүм салгангачы. Себеби мен сиздерден алдыга өткүл келбей деп. Ушу алыңыздар, өзүңүздөр салыңыздар. Ким ушу Алла Тааланын алдында мен тазамын, мен ыйыкмын, мен Кудай кааласа Алла Тааланын алдында кыйынмын дегенге алып салгыла. Ким чыкпай койбосун эч ким. Салгыла. Азыр энди өзү Мен сала албайм. Чын ачык айтып атам мен. Мен сала албайм. Мен андай чоң илимге башка ээ эмесмин. Коздамла кой берсин таксыр. Билбейм, өзүңөр караңыз. Коздамла кой берасың таксырлар, ha? Hammamiz boshlaymiz. Hammamizga qozni taksı, qozdamla koi bersin. Biz rozi taksı. Уруксат колуңардан келсе, ушу Алла Тааланын алдында мен 1000% тазамын дегенин пожалуйста. İnşallah. Алин коздамла. Кимиң ошондой алат? Алин коздамла. Мен сала албаймын, ачык айтайын мына. Мен эл алдында ачык эле айтып атам, колуман келгенин. Биргелеш. Бул жерде жалпы ажыларыбыз турат, илимдүүлөр турат, бирок адеп улук. Бүгүн сиз биздин башыбызда турасыз. Жок, мен сала албайм. Бул мечит деген, бул деген кылымдарга сактала турган, бул бийлик деген бүгүн бар, эртең жок. Мен бүгүн бармын, дагы 1 жыл иштеймби, 2 жыл иштеймби, 5 жыл, 10 жыл иштеймби, мен да кетемин. Бирок бул бийлик менен бул ыйманды аралаштырбаш керек. Мен айтканда Алла Таалага Кудайга тооба кылдым, колум жакамда болсун. Сиздердей ыйманым толук эмес мен. Ошон үчүн салыңыздар. Кимиң сала аласыз? Бирге салыңыздар. Мен бияка туруп турайын. Албетте буга чейин биздин канчалаган аалымдарыбыз, канчалаган аталарыбыз мына ушул күнгө жетсек деп көзүнөн жаш, жүрөгүнөн кан агып өтүп кеткен. Мына ошол биздин аалымыбыз кечеги дүйнөгө кыргыз элин тааныткан Чубак ажыбыздын ошондой эле мына Сузактагы 107ге чыгып өткөн Орто Азиянын башын биритирип турган Зияйдин Ишенбу абыздын жана биздин Орто Азияга муфтилик кылып турган Бабаханов Зияйдин Ишенбу абыздын мусулман кулажынын арбактары дагы шат болсун. Бүгүн ушул жерде тургандарыбыз баарыбыз ушулардын шакирттерибиз. Мына эл суранып атат. Бир учу мен карабайм, бир учу сиз. Мына молдеке караңыз. Ana, bismillahirrahmanirrahim. Salыңыздар. Allahu ekber. Takbir ayttık ular. Çekiye koyup verin. Kep koyalım. Ana. Maşallah. Allah'ın özü yardım ver. El özün tımakta olsun. Başı bir. Allah Taala nasip etsin. Uşu gel açılışına kaçkana nasip etsin. Amin. Bu dedi. Elimiz tüvölük eskelik olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Tutacağım. Bol sevinç yedim. Hadi. Москва шаарынын тургундары, эгерде сиз жакын арада Казакстанга чыгууну ниет кылып жаткан болсоңуз, сиздерге тажрыйбалуу дасыккан айдоочу Жеңиш мырзаны сунуштайбыз. Биздин Альфард заманбап унааларыбыз сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолдо сиздер үчүн ыңгайлуу жана кенен алдын ала документтерди кара тизмеден текшеребиз, өөнөтүп кеткендерге жардам беребиз. Без пересадкасыз өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин дарек метро Волгоградский проспект, толук маалыматты Жеңиш мырзадан алыңыздар. +926 867 69 66 +999 964 35 08. Жалал Абад шаарында 10 000 адамга ылайыкташкан мечиттин курулушу башталды. Жалал Абад шаарында 10 000 кишиге ылайыкташкан мечиттин курулушуна капсула салынды. Мечиттин курулуш иштерин каржылоо жагын Камчыбек Ташиев колго алган жана эл тилеги фонду аркылуу темирчилик кылууну каалоочулар колдоо көрсөтсө болот. Бүгүн 10 июлда мечиттин курулуш иштери старталып, капсула салуу аземи болуп өттү. Иш-чарага Камчыбек Ташиев, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана дин кызматкерлери, жергиликтүүлөр катышты. Мечиттин ичинде 10 000 адам, сыртында 5 000ге жакын адам намаз окууга лайыктуу. Жер төлөсүндө 1000 унага ылайыкташкан автоунаа токтотуучу жайы бар. Мечитте заман талабына жооп берген
бардык зарыл шарттар камтылат. Мына эл сыйлаган, журт сыйлаган, Алла Тааланын жолунда жүргөн улуу биздин ушул Жалал Аба жергесиндеги ажекелерибиз отурасыздар. Баарыңыздарга ассаламу алейкум. Урматтуу эл журт, урматтуу туугандар, бүгүн биздин ушу Жалал Аба жергесинде чоң жакшы кубанычтуу күндөрдөн болуп турат. Жакшы нерсе салынса баардык нерселерге кубанабыз. Бирок ошолордун жакшы салынып аткан имараттардын арасында Алла Тааланын үйү бул эң ыйык, эң жогорку деңгээлдеги, эң сонун нерселердин бири экендигин баарыбыз билебиз. Ошондуктан ушул жерде мына канчалаган жылдардан бери өзүбүздүн ушу Жалал Абад борбордук мечитибиз турат эле. Ошонун ордуна жаңы чоң мусулмандарыбыз сыймыктана турган Алла Тааланын үйүн курайлы деген ниет кылганбыз. Ошол ниетибизге бүгүн жетип, Алла Таалабыздын үйүн курганы, мечитибиз курганы баштап отурабыз. Мен ойлоймун, ушундай жакшы иштер, Аллага жаккан жумуштардын баардыгы эң негизинен ушул биздин баарыбыз себепчи болсок, эң негизинен Алла Тааланын буйругу менен курулат, Кудай кааласа. Кудай кааласа ордуна турат. Эми муну жарым жылда бүтөт, 1 жылда бүтөт, 2 жылда бүтөт деп эч ким бир мындай мөөнөт койбойт. Бирок Алла Таала буйруган күнү бүтөт, Кудай кааласа. Колубуздан келген баардык аракетибизди жумшайбыз. Жана ушул мечитибиз биздин элибизге, журтубузга, айрыкча жаш муундарыбызга, келечек муундарыбызга ушул бир жакшы жолду көрсөтүп, ыйман жолунда, Алла Тааланын жолунда ушул бир жакшы бир жашоо турмуш өткөрсө экен деген чоң ниеттебиз. Биздин урматтуу, ардактуу мусулман элибиздин ыйман ордосу болсо экен деген чоң ниеттебиз. Ушул жерибиз мына жүздөгөн, бир нече жүздөгөн жылдар кызмат кылса экен деген чоң ниеттебиз. Бизден кийинки муундар, өзүңүздөр жакшы билесиздер, бул дүйнөдө түркөк болуп калган эч ким жок. Баарыбыз өтөбүз. Бийлиги барыбызда өтөбүз, бийлиги жогубузда өтөбүз. Байлыгы бары дагы, байлыгы жогу дагы. Кээ бир ушу байлыгын мыкчып, баягы карма болтуруп алар да өтөт. Эптеп күн өткөрүп, тамак ашын жеген мындай жупуну жашаган адамдарыбыз да өтөт, баарыбыз өтөбүз. Бирок Алла Тааланын берген, бизге берген, ошол колунда бар адамдарга берген ырыскыны эл менен, журт менен чогуу бөлүшүп жеп, ошолорго кандайдыр бир деңгээлде жардам көрсөтүп, өзүнүн артыгынан кала турган жакшы нерселерди калтырып кетейин деген чоң максаттар бар экенин жакшы билесиздер. Мына ошол максаттардын бүгүнкү күнү ушул ишке ашып аткандардын бири деп эсептеймин. Мындан ары биз бардык Кудай кааласа Алла Таалам буйруп насип эткен таза жолу менен тапкан ар бир тыйыныбызды ушул жерге салып, ушул жерде Кудай буйрса бир жакшы чоң жакшы сонун бир мечитти түшүрөбүз деген ойдомун. Бул мечитибиз биздин Жалал Абад эле жергесинде эмес, бүт түштүк жергесинде, керек болсо Кыргызстаныбыздагы эң бир сонун, кооз, мусулман болгонуң үчүн сыймык тына турган бир сонун бир мечит салса экен деген үмүтүбүз бар. Ошондуктан урматтуу ажекелер, калганын эми мына сиздер бата дубаларды кылып атасыздар, мындан ары да бата дуба кылып турасыздар. Ошол мечитибиздин ачылыш мезгилинде дагы ушинтип чогуу болуп, жаркырап, жайнап, ушу мечитти ачып турганга Алла Таалам буйруп насип этсин ар бирибизге. Ошол күндөргө жеткизсин Кудай кааласа. Урматтуу президентибиз менен кечээ мен жолукканмын. Ал кишиден уруксат сурап Жалал Абадка келгенмин кечээ. Ошондо келердин алдында ал кишиге айтып келдим. Ушундай бир эки бая чек арада каза болгон жоокерибиз бар. Ошолордун атына жакшы бир имараттарды курдук. Ошолорду ачайлы. Эртең бул жерде чоң футбол болуп атат. Ошо уруксат берсеңиз катышып келейин. Андан сырткары ушу Жалал Абадтагы баягы сүйлөшкөн чоң мечитибизге ушундай капсула салабыз десем, таза сүйүнүп калды. Баарынан дагы эң негизгиси ошол чоң мечитти баштаган жакшы болуптур. Менин атымдан салам айтыңыз. Кудай кааласа өзүм кол кабыш кыламын деди. Өзүм кол кабыш кылып, өзүм ошол жетпеген нерсеңерге жардам берип жүрүп, өзүм көз салып туруп ошону бүтүрүшүп беремин деди. Ошондуктан президентибиздин ушул сиздерге жөнөткөн саламдарын жеткизип коеюн дедим эле. Рахмат баарыңыздарга. Ушул жерден чыныгы жүрөгү менен бириккен эли журттар окуучу ушул мечитибиз эсен, аман, ийгиликтүү жана сапаттуу бүтүшүнө өзүң жардам бергиниң. Я Раббим, мына ушул мечитти колдоп турган бүгүнкү Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевичке
Ошондой эле мына ушул демөөрчүлүктү колуна алып башында турган Камчыбек Кыдыршаевичке Аллахым ден соолук, күч кубат бер. Ушул мечиттин негизиндеги фондубуздун аталышы дагы эл тилеги, элдин тилеги бир болсун, аман болсун, тынч болсун. Аллахумма салли аля саййидина ва набийина ва маулана Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи эжмаин. Брахматика я архамар рахим. Аллаху акбар. Алла Таалага ыйманы менен улук болгон канчалаган адамдар турат. Мен ушу колум барбай деп өзүм салгангачы. Себеби мен сиздерден алдыга өткүм келбей деп. Ушу алыңыздар, өзүңүздөр салыңыздар. Ким ушу Алла Тааланын алдында мен тазамын, мен ыйыкмын, мен Кудай кааласа Алла Тааланын алдында кыйынмын дегенди алып салгыла. Ким? Эч ким чыга койбосун, эч ким. Салгыла. Мен сала албайм. Чын ачык айтып атам мен. Мен сала албайм. Мен андай чоң илимге башка ээ эмесмин. Кимиң ошондой алат? Мен сала албайм, ачык айтайын. Мен эл алдында ачык эле айтып атам, колуман келгенин. Биргелеш. Бул жерде жалпы ажыларыбыз турат, илимдүүлөр турат, бирок адеп улук. Бүгүн сиз биздин башыбызда турасыз. Жок, мен сала албайм. Бул мечит деген, бул деген кылымдарга сактала турган, бул бийлик деген бүгүн бар, эртең жок. Мен бүгүн бармын, дагы 1 жыл иштейинби, 2 жыл иштейинби, 5 жыл, 10 жыл иштейинби, мен да кетемин. Бирок бул бийлик менен бул ыйманды аралаштырбаш керек. Мен айтканда Алла Таалага Кудайга тооба кылдым, колум жакамда болсун. Сиздердей ыйманым толук эмес мен. Ошон үчүн салыңыздар. Кимиң сала аласыз? Бирге Албетте буга чейин биздин канчалаган аалымдарыбыз, канчалаган аталарыбыз мына ушул күнгө жетсек деп көзүнөн жаш, жүрөгүнөн кан агып өтүп кеткен. Мына ошол биздин аалымыбыз кечеги дүйнөгө кыргыз элин тааныткан Чубак ажыбыздын ошондой эле мына Сузактагы 107ге чыгып өткөн Орто Азиянын башын биритирип турган Зияйдин Ишенбу абыздын жана биздин Орто Азияга муфтилик кылып турган Бабаханов Зияйдин Ишенбу абыздын мусулман кулажынын арбактары дагы шат болсун. Бүгүн ушул жерде тургандарыбыз баарыбыз ушулардын шакирттерибиз. Мына эл суранып атат. Бир учу мен карабайм, бир учу сиз. Мына молдеке карман. Ana, Bismillahirrahmanirrahim. Salınız. Allahu Ekber. Takbir ayttıklarında Çekiye koyuverin. Kep koyalım. Allah'ın özünlerden ver. Eli özün kımakta olsun. Başı Allah Teala nasip etsin. Uşu gelin açılışına kaçışkana nasip etsin. Amin. Bu yerde elimiz kötülük esnelik yok. Bismillahirrahmanirrahim. Bol sevinç yedim. Hadi. Ошон үчүн мындай строительде архитекторлор башында ишиңердин башында пүрүждөй ачык айтып коеюн. Баягы анан кийин монтип мен билбей калыпмын, көрбөй калыпмын дебегиле. Билбейсиңерби? Атай дейт. Бул жерде только таза, билген, анан өзүнүн ишин мыкты адамдар гана иштеш керек. Колуңардан келбесе башкасын алып келебиз. Уктуңарбы? Мына көрдүңөр, суроолорго жооп бере албай атасыңар. Ошондон конкретно айтып коеюн. Мен өзүм көз салып турам. Ар аптада болбосо бир айда 2 жолу 3 жолу келип бүт карап чыгам. Мына бүгүн дагы эртең саат 5тен баштап бүт кыдырып келдим бардык жагы. Биягы Октябрьский, тияк Сузакка чейин барып кыдырып келдим. Так. Ошон үчүн бул жер дагы эми ошо программама кошомун. Ар келген сайын бери кыдырып турам. Макулбу? Курулганын, курулушчулар сапаттуу жанагы материалдар менен, сапаттуу строй материалдар менен эч нерсени аябастан же бул жерден талап тоноп жеп коем дебестен жакшылап ак ниет менен, ак көңүл менен кылгыла. Бул жер силерге бир кафе эмес, ресторан эмес, же бир объект эмес, кандайдыр бир коммерческий. Бул жер Алла Тааланын үйү. Ыйманыбыз толуктала турган. Жүздөгөн жылдарга, кылымдарга кала турган үй.
мусулмандар ушул жерге келип, ушул жерде Алла Таалага сыйына турган жер. Ошондуктан ушуга өтө көп жакшы көңүл бургулаган. Макулбу? Эң башкысы строй материалдар сапаттуу болсун. Баягы арматураларыңар, цементтериңер жана башкаларыңар. Ана мунун оймо чиймелерине келгенде, жасалгаласына келгенде, конечно, ал силердин колуңардан келбейт, мен ачык эле айтайын. Аны биз башка өлкөлөрдөн алып келебиз. Мына Самарканд, Бухара, Хива деген жерлери бар. Так, биягы Турция деген бар, араб мамлекеттери бар. Ошол жактан алып келип, шашпастан сонун кылып жасалгалайбыз. Макулбу? А силер болсо, мына корпусун, сөөгүн каттуу сонун кылып жасашыңар керек да. Кылымдарга тура турган кылып. Макулбу? Ооба. Анан кийин мондай кылбастан изучать кылгын, наизусть билгилейин. Ооба. Мен суроо бергенде, чтобы жатка айтып турган. Анан мындай болушу мүмкүн дебейли. Ошо бардыгы расчет канчадан отурат бу жерде? Канчадан батат ичине? 10 000 адам толугу менен. 10 000 адам ичине батат. Ооба. Так. Сыртына канча миң адам батат? Сыртына 3 000 тегерегенде болгон. 13 000, 15 000ге чейин болот экен сыртында болот. Ооба. Баягы биздин айт намаздарыбыз, жума намаздарыбыз, например, могул жерде ар бир мечиттерге 1000ден, 1,5ден, 500дөн баткан мечиттерибизге чогултуп келсек, 10 мечитти бу жерге батырып коет экенбиз. Шаар боюнча батат. Шаар боюнча 10 мечит батырып коет экен. Значит, ушундай бир жакшылап аткаргыла. Макул, мен муну бир сер жаман көрүп айтып аткан жокмун. Башынан баштан электе акыл насаатымды айтып коеюн. Талапты айтып коеюн. Анан кийин талапка жооп бербей турган болсоңор билесиңер, а? Мен каерда эмне иш кылышымды. Эртең келип текшеремин айтып коеюн. Эч кимди аямай жок. Кимдир бирөө кыянатты кыла турган болсо, ушул мечитке аямай жок. Мен мына коркутуп айтып аткан жокмун. Алла Тааланын үйүнүн башталышында урматтуу ажекелерибиздин көздөрүнчө айтып атам. Сиздер бекитип алып бир жерге барып коркутуп аткан жерим жок. Макулбу? Урматтуу курулушчулар, урматтуу архитекторлор, ушуну жакшылап көзүңөргө алгыла. Анан тез иштегенге аракет кылгыла. Бир яманы казып коюп, же бир жерди куюп коюп, кылып коюп, мына кылдым деп коюп, бутуңду асып алып жатпагыла. Керекпи? Көбөйткүлө эмелерди жана куруучуларды. 5 адамды ишке салып коюп, анан кийин анын артынан да 5 начальник болуп жатпагыла. Макулбу? Алып келгиле ошол жерге. 100 адамбы 100 адам, 200бү 200, 500бү 500 адам алып келгиле. Тапкыла дагы иштеткиле. Техникаңар бар, бардык нерсе бар, финансы бар, туурабы? Бардык нерсеңер жетет. Ну, только да иштеш керек. Анан кийин биздин урматтуу момун мусулмандарыбыз, ажекелерибиз бардык биригип турат. Бул жерде эми ар бир адам ушу мечиттин салынышына өзүнүн салымын кошсо болот, мүмкүнчүлүгү бар. Бул эми адамдын өзүнүн ыйманынан, жүрөгүнөн. Так, баягы айткандай байлыкты эч ким эч көтөрүп кеткен эмес. Ушуга мына ушундай бир шанс келип калды. Ушуга кошуп калайын, ушуга кичине болсо да бир чекесин, бир кирпичин коюп калайын, бир тамагымды берип калайын деп аракет кылган мусулмандар болсо экен деген үмүттөбүз. Себеби бул бир адамдын, бир нече адамдын, бир группанын эмес, бүткүлдөй мусулмандардын чоң мечити болуш керек. Баардыгыбыз кол кабыш кылышыбыз керек. Убактыбыз болсо келип, анча-мынча иштеп коелу, анча-мынча тамак ашын карап коелу, анча-мынча кирпичине, цементине жардам берип коелу. Ушуну менен курулуп кете берет көпчүлүктүн иши. Ошол катуураак айтсам, кечиресиздер, өзүр капа болбойсуздар. Бирок эми айтып коюңар, мен милдеттүүмүн деп. Рахмат бардыгыңызга.